Урматтуу президент, мынакей кылычын алып кышта кирип келди. Ошол кезде эл ичинде бул кыш шилдеде отунсуз калбас бекенбизби, жут болбой жаска аман эсен жетебизби деген бир түйшөлткөн суроолор болуп атат. Албетте эл көпчүлүк деле көрүп атат. Быйыл суу аз болду, курулуштар көбөйүп, башка өнөр жай көбөйүп, ошонун эсебинен электр тартыш болуп атканын деле көрүп атат. Ошентсе дагы негизги суроо, азыр элдин көкөйүндө турган суроо, кыштан аман эсен чыгабызбы? Эми Кудай буйруса аман эсен эле чыгабыз. Албетте Кудай элибизди, жерибизди, юртубузду, ар бир жараныбызды бөөдөгүрүстөн сактасын. Бирок мына свет тартыш, энергетика деп айтып кеттиң. Ал маселе чындыгында свет маселеси чечилген. Казакстан менен сүйлөштүк. Быйыл дагы, эмди жыл дагы бизге керектүү көрөмдөрдү электроэнергия беребиз деп атат. Анын акчасы дагы азыр энергетика министрлигинин эсебине которулган да. Бардык нерсе даяр. Мына декабрдын 1-ден баштап алып баштайбыз Казакстанда электроэнергияны. Албетте бирок калган маселелери калат. Энергетикада маселе көп. Эми ал 20 жылдан бери, андан мурун дагы чогулган маселелер. Аларды Кудай буйруса ошо жакынкы 2-3 жылда чечебиз деген үмүтүбүз бар. Кыш демекчи мына өзгөчө быйыл Ош шаарынын калкы өтө чоң сыноого кириптер болуп отурат. Газдын жогунан баягы буга чейинки көндүм болгон энергетикалык система бир бүлгүнгө учурагандай болуп, азыр чукул чаралар көрүлүп атат да. Анан сиз бул маселе жакынкы 1-2 жылдын арасында Газпром аркылуу чечилет. Намысты бекем тутуп, эркиндикти туу кармап, бир аз чыдай турууга чакырдыңыз эле. Албетте эркиндик, намыс деген кыргыз элинде боло келген. Ошентсе да баягы көпчүлүк ошо баягы үшүп кышкысын жан ачыгандар көчөгө чыгып кетпес бекен. Ошого кандай бир өкмөт тарабынан, бийлик тарабынан чаралар көрүлүп атат болду экен? Мен ойлоп турам, үшүп кеттин деп көчөгө чыккандар деле болбойт го. Биздин элибиз эзелтеден намыстуу эл, өзүнүн намысын коргогон эл. Эми албетте бул биз үчүн дагы бир маселе болуп чыкты. Газ өчүрүлүп калганы. Бирок өзүм айткандай эле акыркы айлардын ичинде ушул маселе боюнча абдан катуу иштеп атабыз. Кудай буйруса 2 жолун таптык чече турган. Биринчи жолу бул ушу Кызылкыя шаарынын жанында көмүрдөн синтетикалык газды чыгаруу боюнча завод курайын деп чечтик. Инвестор да табылды. 200-300 миллион долларын каржылоого өзү макул. Анан ушу Кудай буйруса ушу декабрдын ортосуна чейин ошо заводду салуу боюнча келишимге кол коюлат. Энергетика министрлиги менен ошо инвесторлордун ортосунда. Бул биринчи жолу. Экинчи жолу болсо мына Баткен нефтегаз деген ишканабыз Баткенден бир газдын резервтерин тапты. Ал анча деле көп эмес резервтер, бирок ушу түштүктү 5-10 жыл газ менен камсыз кылганга жетет экен да. Бирок Баткен нефтегаз мүмкүн өздөрү да аны иштетеби же иштете албай коебу. Ошондуктан биз аларга дагы андан тышкары Газпромго кайрылдык. Ушул 5-10 жыл болсо дагы жанагы берки чоң завод бүткөнчө, ал завод 1,5 жылда бүтөт, бат эле бүтөт ал деле. Бирок буну да колдонуп, ушул жолдон менен да кетсек, ушул өзүбүздөгү газды колдонсок деген сунуш менен чыгып азыр караштырып атабыз. Эсеп кысабын санап дегендей, бир ошо табылган жеринен жанагы Ошко алып барганча, андан ары Жалал Абадка алып барганча да бир 200-300 миллион доллар кетет экен. Ушу 2 жолу бар. Биз чечим кабыл алып атабыз. Жакында кайрадан чогулуш өткөрдүм. Бүт адистерди, энергетика министрлигинин чоңдорун чогултуп, ушу 2 жол менен бирдей эле кетейин деп атабыз да. Анткени жанагы кыргыздын макалы бар го, сүткө оозу күйгөндөр айранга үйлөп ичет дегенде 2 жол менен тең кетейин деп атабыз мындай. Ошол дегенде Газпром долбоору кала берет?
Жок, эми түндүктөн түштүккө алып барыш үчүн $1,5 миллиард кетет экен. Ал акчаны мен ойлоп турам башка бир нерселерге эле каржайбыз. Мен Газпромго айткам, ушундай анчта бул бат бүткөн турат да, бул 2 жолчу. Ошол эле убакытта ошол бизге жумшайм деген, Турбага жумшайм деген акчаны ушу мен сурандым, ушу Кыргызстандан газ же нефть тапканга жумшагыла деп. Ага макулдук беришти да. Ушул газ темасын улайлы, мына Кыргыздын алыскы туугандан жакынкы коңшу деген накыл кеби бар. Мынакей өзүбүзгө коңшу, түбөлүк коңшу болгон Өзбекстан ушундай бир оор мезгилде газдын оосун бууп койгон сиз кандай баалайсыз? Мына айла кеткенде өзүңүз Казакстанга барып, президент Нурсултан Назарбаевдин деңгээлинде электр менен камсыз кылуу жагын чечип келдиңиз. Айтайын дегеним, кыргыз, казак, өзбек түбү бир эл, түркий элдер дини дагы бир, кудас сөөк, таяк эжейин дегендей. Анан ушул эмне себептен коңшулар бир пикирге келе албайт, тил табыша албайт? Жанагы кыргыздын сөзү бар, көнгөн адат калаба дегенчи. Чындыгында ушу акыркы 20 жылдын ичинде комшу тарабынан ушу газ өчүрмө, жолду жапмай, биринчи жол эмес да, бир топ жол эле болгон. Анан кээ бирде биздин да чоңдор чуркап барып, кээ бирде туура эмес келишимдерге кол коюп берген, ачык айтайын. Мына 2001 жылы биздин чоңдор барып, туура эмес келишимге кол коюп бериптир жашыруун. 2008 жылы ушундай эле бир туура эмес келишимге кол коюп бериптир. Бул биздин Кыргызстандын кызыкчылыгына таптакыр жооп бербеген келишимдерге. Анысыны билесиңер, кыш келген сайын эле Кыргыздын бийлиги жалдырап эле Ташкентте жүрчү, ушу күздөн баштап 31 декабрга ошакта жүрчү да, газ береби жокпу деп. Ошондуктан мен ойлоп турам, бул жолу да газ өчүрүлгөндө ойлогондо чуркап келет, Кыргыздын премьери, президенти чуркап келишет депчи. Мен айтарлы, мындан ары мындай болбойт да. Биз жыл сайын чуркап отурганча бул маселени түп тамырынан бир эле жолу чечип, өзүбүз башка бир газды ала турган башка бир булак табышыбыз керек. Же өзүбүздүн газ, мына Кудай буйруса болот. Же экинчи жолу бул деле өзүбүздүн газ, бирок көмүрдөн. Анткени эгерде кандайдыр бир мамлекет менен чек ара талаштарың, башка бир талаштарың бар болсо, ошол эле убакта ошол мамлекетке көз карандысы болсоң, бул жаман бүтөт экен да. Ошо жанагы келишимдер көрсөтөт бизге. Мунун себеби ушул да, ачык айтайын. Мындан ары мындай болбойт. Комшулар деле көрүш керек. Кыргызстан башка бир мамлекет болуп баратат. Бутуна туруп, тең ата сүйлөшөт мындан ары комшулар менен. Башка мамлекеттер менен деле. Мына келаткан жылы бир чоң Кыргызстандын баягы тышкы саясатында бир тагдыр чечерлик деп коебуз, ушундай бир окуя болгон турат. Өлкөбүз бажы бирлиги менен Евразиялык экономикалык шериктештикке кирери чечилип калды, бирок талаштар дагы эле басылбай жатат. Бир тарап айтат, бул экономикага караганда саясаты көбүрөөк деп. Сиз кандай баалап атасыз? Мунун оң жагы кайсылар, терс жагы кайсылар? Негизи эле ушул Кыргызстан бул өзүн актаган кадам деп эсептейсизби? Чындыгында биз бул кадамга ушу 3 жылдан бери даярданып атабыз да, бардыгын эсептеп, жакшылап карап. Өткөн жылы декабрда билесиздер, Москвадан биз барсак, Кыргызстандын ушу Евразиялык биримдикке кирүү үчүн картасы даяр болду, кол коебуз дегенден мен өзүм айткам, мындай карта бизге керек жок, мындай шарт менен кирбейбиз деп. Бир жылдын ичинде мына азыр буйруса биз койгон шарт менен кирип атабыз. Чындыгында ал үчүн албетте комшуларга да рахмат, түшүнүп туруп биздин койгон шартты кабыл алып атат. Анткени негизинен бул биримдикке кирүү өзүбүзгө керек. Айрымдар айтып атпайбы, ушу биримдикке кирсек реэкспорт кыла албай калабыз деп. Кирбесек деле кыла албай калабыз. Андан да жаман болгон турат да. Ошондуктан жакшылап карасак, бул сый менен кирип алганыбыз туура болуп турат да. Кийин өзүбүз катуу өкүнгөн турабыз, кирбей калсак, ачык айтайын. Ошондуктан бул жакшылап ойлонгон,
өлчөнгөн, жети өлчөнгөн, андан да көп өлчөнгөн бир чечимде. Анан кийин бул эгерде бул чечимге барбасак, кандай бир оюндар кетип калса, бир кыргыздын дагы бир макалын эскертким келет да, чакырган да келбеген, ымдашканга зар болот деген сөз бар. Ошондой болгон турабыз да, ачык айтайын. Экономика жагынан бизге бул суудай керек нерсе. Мисалы, ошол эле бажы биримдигине эми мунун аты азыр Евразиялык экономикалык биримдик болот. Ошо биримдикке биз кирбесек, мына азыр алып аткан бензинибиздин ар бир тоннасы $300 дароо кымбаттайт да. Андан тышкары дагы бир топ нерсе бар. Ошол эле айтып атпайбы, Кытайдын келген товарын сатып жамбагып атабыз деп. Эч жакка чыгара албай калабыз. Ал товарды эмес, андан башкасын да чыгара албай калабыз. Анын үстүнө унутпаш керек, мындан тышкары таза эле экономикалык маселелерден тышкары, ошол эле Казакстан менен Россияда жашап аткан биздин 500 кыз жигитибиз кадимкидей ошол жергиликтүү орус менен казактай эле иштеп, өзүн адам катары сезип калат да. Бир топ маселени чечкен турабыз да, татынакай кылып. Бул өзүбүзгө абдан керек. А жанагы оюндарды ким жүргүзүп атканын, ким түрткүлөп атканын деле көрүп атабыз да. Алар башка бир күчтөр. Алар бизге жакшылык каалабаган күчтөр да. Мына ошол эле биримдиктерде негизги оюнчу Орусия эмеспи? Азыр болсо ошол дүйнөдө бир жагынан евро биримдик менен Америка Кошмо Штаттары, экинчи жагынан Орусия болуп, абдан азыр өз ара катуу карама каршылык күчөп кетти. Орусияга биринин артынан бири санкциялар тынбай киргизилүүдө. Мына ошол шартта, ушундай эл эстеп айтканда, экидөө кагышып атканда, биздин Кыргызстан өзүбүз Орусияны стратегиялык өнөктөш катары тандаганбыз. Ошондо бизге кыйын болуп калбайбы? Биздин акыбалыбыз кандай болот ушул экидөөнүн кагылышында деген суроону бергим келип атат. Эми чындыгында биякта Султан Эним дөөлөрүнүн эсеби туура эмес болуп калды. Биринчиден Евросоюз менен АКШны бирдөө эмес, экидөө деп айтсак болот. Россия үчүнчүдөө болсо дагы бир килтегендөө бар да, Кытай деген. Биздин төрт тарабыбызда төрттөө бар. Бирок мында жакшылап алып көрсөк, биз ушу дөөлөрдүн баары менен эле тил табышып атабыз, татынакай иштеп атабыз. Мына АКШ деле анча-мынча таарынганы менен биз айтып атабыз, биз мына сөзүбүзгө турдук. Мына 10-жылы эле чыгарабыз дегендери болду эле ошол эле базасын. 14-жылга чейин келишим боюнча кадимкидей өзүбүздү сөзүбүзгө турдук, милдетибизди аткардык. Эгерде евро биримдикти алсак, Евросоюзду алсак, билесиңер, евро биримдик менен бизде азыр маселе абдан жакшы. Катуу бир жардам беребиз деп атат. Мына жакынкы жылдарда бере турган жардамынын көлөмүнүн 70%тен ашык көбөйтүп атат. Андан тышкары шайлоого бизге өзгөчө эмдиги жылы парламенттик шайлоого дагы 10 миллион евро берген жатат. Россия менен мамилебиз албетте татынакай, Кытай менен деле мамилебиз жакшынакай. Биз бул ар бир дөө менен тил табышып атабыз, ачык айтайын. Бирок эгерде кээ бир кандайдыр бир маселе чече турган болсок, албетте биз эң оболу өзүбүздүн Кыргызстандын кызыкчылыгын карап атабыз. Ошо Кыргызстандын кызыкчылыгына карама каршы келгенде биз албетте бир да дөөнүн сөзүн укпашыбыз керек, жана укпайбыз да, ачык айтайын. Дөө демекчи, мына жакында эле Америка Кошмо Штаттарынын Кыргызстандагы элчиси Памела Спратлен интервью берип, ошо Кыргызстан бир бетке эле Орусиянын орбитасына кирип баратканына каба туруулануусун билдирди. Аны менен эле катар Америка Кошмо Штаттары ошол 20 жылдын арасында ар кандай багыттар аркылуу 1 миллиардга тете мындай долларга тете финансылык жардам көргөзгөнүн да белгилей кетти. Ошону менен эле катар ушул тегеректе жалаң авторитардуу, мен ал кишинин сөзүн келтирип атам, авторитардуу мамлекеттердин арасында мына Кыргызстан экономикалык жактан чабал болсо дагы жападан жалгыз демократтык нукта баратат. Ошон үчүн биз бул демократияга жардам беребиз деп убада берди да. Анан кийин
ушундай биздин ниетибиз бар деген деп билдирди. Сиз ушул сөздөрдү кандай комментарий берет элеңиз ушул сөздөргө? Ар бир элчи өзүнүн мамлекетине албетте күйөт. Мен ойлоп турам, албетте бул урматтуу Спратлиндин да кичине мүмкүн таарынчы бар аскердик база кеткендигине. Бирок негизинен биз аны менен деле сүйлөшкөнбүз, чын эле бул таарыныч, туурунушту жөн коюп эле ошол эле демократияны өнүктүрүүдө чогуу иштесек болот деп. Ошондуктан эмне дерлем, Америка менен жасай турган, чогуу иштей турган иштерибиз бул башка да, демократияны өнүктүрүү. Эми жардамды албетте алып атабыз ар бир мамлекеттен, бирок булар жардам катары Кыргызстанда каржыланган, Кыргызстанда жок болгон акчанын баарын жардам катары эсептейт да. Ошону да түшүнсөк да, мисалы ал жардам кимге кетип баратат, кандай баратат, аны да кээ бирде карап көрүш керек. Ачык айтайын, ар бир жардамга эгерде ак ниет менен келсе, жакшы үчүн келсе, биз ыраазы болобуз да. Америка Кошмо Штаттарына деле рахмат берип аткан жардам. Мындан ары деле мен ойлоп турам, ушу эки мамлекетти кызыктырган иштерде чогуу иштеше беребиз. Ошол эле демократияны өнүктүрүү багытында. Сиздин айрым каршылаштарыңыз айтып атат, президент Атамбаев бийликти узурпация, мындай кыргызча айтканда жеке басарлык кылып алды деп. Ушул сөздөргө жүйө барбы? Экинчиден, мына Кыргызстан демократтык парламенттик демократияны тандаган, ушул парламенттик демократия деген өзүн актап атабы, ушу чын эле кыртыш алып атабы, же дагы убакыт керекпи? Бул сөздөр өзгөчө мына улуттук стратегияны бекиткенде, улуттук кеңешти түзгөндө күчөп баштаганда, ушул кыйкырыктар биринчиден ошондо катуураак чыгып баштаган. Мен албетте мындай сөздөрдө отурсам, арабасын басын эшек өлбөсүн деп өз жанымды багып деле жыргап жүрө берсем болот да. Бирок эл кийин менден сурайт да, мына жыл сайын өкмөт алмашып атса, депутаттардын кээ бирөөнүн деңгээлин көрүп атабыз, парламенттагы жаңыдан мындай бутка туруп баратса, мен четке жыргап отурсам, эчтекеге кабатыр болбой, анда акыбал өтө эле кыйын болмок да. Аягында баары эл менден сурайт да. Ошондуктан мүмкүн кээ бирлөргө жакпайт, бул өкмөттүн иши, бул эмне киришип атат, бул парламентке эмнеге мындай сөздөрдү айтып атат деп. Мен бул маселелерге, айрым маселелерге айла жоктон киришип атам. Ошол эле энергетикага киришпесем, азыр светтин баары күнүгө өчүп турмак да. Мындай маселе көп да. Аягында менден сурайт экен да. Сурабайт экен, элибиз парламенттик мамлекетпи, башка мамлекетпи, биз президентти шайладык, президент кайда эмнени карап атат деп менден сурайт экен да. Ошон үчүн мен ачык айтар элем, жагабы, жакпайбы, мына 3 жыл калды. Мен мамлекет үчүн керектүү маселеге баары бир киришем. Өзүмдүн ошол эле убакта укугумдун чегинде да, конституцияны бузбастан. Мына келаткан жылы буюрса парламенттик шайлоо өткөнү турат. Бул да болсо Кыргызстан ушу акыркы 4-5 жылда демократик жолдо бараткан бир көбөлөй турган окуя болмокчу. Ушул шайлоолор ачык, айкын, адилет өтөт дегенге кепилдик барбы? Деги эле ушул кыска ошол 3-4 жылдын арасында шайлоочуларыбыздын аң сезими өстү. Мурдагыдай баягы уруусуна, жерине карабай, же болсо тиги анча-мынча акча менен аракка сатылбай добуш бергенге жетилип калды деп айтсак болобу? Шайлоо таза өтүш үчүн бардык аракетти кылып атабыз. Мен өзүм да салымымды кошуп атам. Мына Түштүк Кореяга баргам. Түштүк Корея шайлоо үчүн 5 миллион евро бөлүп берип атат. Евро биримдикке да барып келгем, ушу маселе боюнча 10 миллион евро берип атат. Каражат жагынан мен ойлоп турам, бул шайлоо таза өтүш үчүн бардык керектүү машинелерин, принтерлерин, компьютерлерин, урналарын алып келип беребиз деп ойлоп турам, Кудай буйруса. Анткени жанагы шайлоо өткөндө эң негизги маселе эмнеде болчу? Ошол эле участкалык комиссия же бийлик өзү жазып койчу. Булар мынча алды, тигилер тигинче алды деп. Мисалы 2007-жылы ушундай болгондо шайлоо же ошол эле комиссиялардан урналарга керектүү
бюллетендин барын тыштап койчу да. Ушу маселени жок кылыш үчүн бул жолу башкача даярданып атабыз. Биометрикалык шайлоо кылайын деп атабыз. Ар бир адам мисалы бюллетень алыш үчүн өзүнүн бармагын басат да компьютерге. Эгерде андай бармагынын изин бере албаса машинеге, анда бюллетень ала албайт. Ошондуктан кошумча бюллетень да болбойт да. Канча киши келсе, канча шайлоочу келсе, ошончо бюллетень болот. Бул эң чоң проблема ушу кошумча бюллетендер болчу да. Экинчисинен мына мурунку заман жок да. Азыр бирөө отуруп алып эле бу партия мынча алды, тиги мынча алды деп жасалбайт. Анткени азыр абдан күчтүү партиялар шайлоого биригип туруп катышкан турат. Ар бир ошо участкаларга ар бир партиянын өкүлдөрү отурат, абдан катуу контроль болот. Мен ойлоп турам, ушу эсептеген жагынан, натыйжасын чыгарган жагынан татынакай эле бир шарттар түзүлөт да, таза шайлоо өткөрүш үчүн. Бирок мына өзүң айткандай, шайлоочулардын, элибиздин аң сезими өстүбү, таза шайлоганга даярбы дегени мен бул жерден эмне дер элем? Эми алданып кеткендер же өзүнүн добушун сатып кеткендер деле болот го деп турам да. Эл өзүнүн келечегин ойлош керек. Анткени пайгамбарыбыз да айткан, элге жараша бийлик деп. Ошондуктан бул бир бөтөркө аракка же бир 500 сомго алданып кетпей, өзүнүн добушун ойлонуп туруп бериш керек. Ошондо татынакай парламент келет. Мына шайлап алып туруп, анан кийин ошол эле депутаттарды канча жарандары шыбап жүрөт. Жакшылап шайлаш керек ошондуктан. Жакшынакай парламент шайланса, жакшынакай өкмөт келет. Эмдиги жылы ойлоп турам, таза шайлоо болот. Ошон үчүн эл дагы жоопкерчилик менен татынакай катышып, татынакай добушун бериш керек да. Коррупциянын тамырын кыркуу негизги максат катары койдуңуз эле президенттик шайлоо маалында. Мына жакында эле бир катар депутаттарга коррупциялык айыптар тагылды. Азыр дагы бир тобу үрпөйүп кулагын түрүп отурат дейт, дагы ким камалат деп. Ошол эле кезде айрым талдоочулар айтып атат, бул антикоррупциялык саясат бул бийликтин каршылаштарын сесин алуу үчүн тандоо иретинде жүрүп атат деп. Дагы бир пикир бар, бул ошо келаткан шайлоодо ошо саясий айдыңды тазалоо иретинде дагы жасалып атат деп. Сиз кандай деп ойлойсуз? Мындай сөздөр ушу мен кеткенче боло берет окшойт. Анткени өзүң айткандай үрпөйгөндөр, качан мага кезек жетет дегендер көп. Анткени эми мындай да, биринчиден саясатчы ар бир жаран же саясатка барам десе таптаза болуп анан саясатка барыш керек. Мына мен деле оппозицияда 15 жыл жүрдүм, башкарып дагы жаттым. Бирок Акаевдин бийлиги да, Бакиевдин бийлиги да канча истесе да мага каршы эчтеке таба албай койду. Эчтеке жок болчу. Ошондуктан мына азыр көрүп атабыз, кимдин артынан иш козголсо эле дароо ооруп калат, жана дароо кыйкырып чыгат да, бул репрессия, бул бийликтин мага каршы уюштуруп атканы деп. Мисалы менин башка кылар ишим жокпу бирөөнүн артынан аңдыгандан башка. Бул жанагы күч өргөндөрдүн иши. Албетте кыңыр иштер чыга берет экен. Мына кечеге интернеттен көрүп алып, Мырзакматов Мелис Оштун мурунку мэрин иш козголуптур деп окуп алып, аны дароо кайгырдым ачык айтканда, муну да менден көрөт экен депчи. Бирок эгерде мисалы кандайдыр бир депутат болобу же мэр болобу, өзүнүн пайгамбар же хан катары көрүп, бир кылыктарды кылса, эртели кеч ал чыгат экен да. Эрте келиш ушу жоруктары бир баласы чыгат экен, анан ошого негизи биздин саясатчылар жооп берип көнүш керек деп турам мен. Ошондуктан мен эмне дер элем? Кандай кыйкырык болсо да, кандай ушак болсо да, коррупция менен күрөшүү мындан ары да улана берет. Анткени башка жолубуз жок. Кыргызстанды мамлекет кырдай чиритип аткан бир чоң илдеттердин бири бул албетте коррупция. Муну менен күрөштү токтотпош керек да. Азыр эл осунда турган маселелердин бири албетте бул кун төр темасы. Буга байланыштуу Кыргызстан эл аралык сотторго чейин кириптер болуп атат. Сиз жакында эле ушу билдирүү таратып, эгер канадалыктар тизгинин тартпаса, Кыргызстан чечкиндүү кадамдарга барат деп айттыңыз. Ошолор бул кандай чечкиндүү кадамдар болушу мүмкүн? Мен
мынтип айткам, момундай акыбал өтө татаал болуп баратат. Ошондуктан өкмөт чечкиндүү бир кадамдарга барыш керек деп. Анткени бул дагы негизи өкмөт менен парламенттин иши да. Айла жоктон айтып атам да, анткени көрүп турам, мына өткөн жыл эле бул маселени чечип койсок, жанагы орток бир ишкана түзөлүк деп эдик белек. Орток бир ишкана түзгөндө, мына азыр жанагы биздин акцияларга арест да кое алмак эмес да Канадада. Мына быйыл болсо биздин акциялардын бөлүктөрүнө жылдын башында бир жолу арест салынды канадалык сот. Мына азыр экинчи жолу, биринчи арест алдырсак, эми экинчи фирма дагы бир жолу биздин акцияларга арест койдуруп атат. Көзүм жетип турат, мынтип отурса мындан арада адат болуп, ошо биз өзүбүздүн колубуздагы 33% акцияларды пайдаланганга укугубуздан ажыраган турабыз, ачык айтайын. Созуп жүрүпчү. Өткөн жылы деле популизмди азыраак кылып, биздин парламентибиз Жантөрө Сатыбалдиевдин өкмөтүн колдоп койгондо бул маселе чечилип калмак да. 50% Кыргызстанда болмок. Орток бир ишкана түзүлмөк. Азыр болсо ушундай мүмкүнчүлүктөн дагы ажыраган турабыз. Ошол түзө алабызбы мындары, же түзө албай калабызбы? Анткени акциялардын бир бөлүгү арест алдында жатса, түзө албай калабыз да. Ошондуктан бул маселени тез арада 1-2 айдын ичинде өкмөт менен парламент отуруп чечиш керек. Биз такыр эле талаада калган турабыз да. Мына страуска окшоп башыбызды катып отурсак. Ошондуктан мен кайрылып айткам, өкмөт кадамдарга баргыла чечкиндүү. Арыжы бере кылгыла. Албетте айтып атпаймынбы, ушу жакшы мүмкүнчүлүк өткөн жылы болгон. Мына быйыл таптакыр эле азайып баратат күндөн күнгө. Жок дегенде бир жылчыгын табабызбы, жокпу, бирок бир чечимге келиш керек болуп турат да. Кийинки кезде баш мыйзамга, конституцияга өзгөртүү киргизүү тууралуу сөздөр көтөрүлө баштады. Өзүңүз дагы сот реформасын, сот системасын бир өзгөртүү үчүн бир конституцияны өзгөртүү киргизиш керек го дегендей ой айттыңыз. Дароо эле артынан сөздөр кетти. Бул президент конституцияны өзгөртүү аркылуу өзүнүн мөөнөтүн да узартып алгысы келип атат окшойт дегендей. Чын эле ошондой ниетиңиз барбы? Ошондой эле ушул конституцияны өзгөртүүгө чын эле ошондой зарылдык бышып жетилдиби? Чындыгында сот реформасын анча жакшы жүргүзүлүп атабыз да, кээ бир маселелер бар. Такыр эле болбой баратса мүмкүн келечекте чын эле конституциянын айрым беренелерин карайбызбы? Мен аны тиги конституциянын атасы деп коебузго, Өмүрбек Черкешов менен да сүйлөшкөм. Бирок албетте колдон келишинче конституцияга тийбей турганыбыз жакшы да. Ошондуктан мен мына акыркы жолу кеңешме чогултуп, мен айттым, колдон келишинче болбой эле ушу башка бир жолун тапсак, закондорго, мыйзамдарга бир өзгөртүү киргизүү менен ушу бир жолун тапсак дедим. Анткени конституцияга менимче мындай тийбей турсак так, башка бир жолун тапканга аракет кылсак. Өзүм жөнүндө дагы айтайын, мага ушу Кудай ден соолук берип, дагы 3 жыл калды, 3 жыл деле иштеп берсем, чындыгында эгерде өз жаныңды бакпай, туугандарыңды эле ойлобой, чөнтөгүңдү эле ойлобой Кыргызстан үчүн иштесең, президент болуш өтө эле оор жумуш да, ачык айтайын. Күнү түнү ишти ойлонушуң керек. Мына үйгө да барганда бир топ кагазтарды ала барып, аларды карашың керек. Күнү түнү негизи жашабай эле мындай мамлекеттеп жашашың керек да. Мен ойлоп турам, ушу 6 жылда эле жакшы иштеп берсем, жакшы бир иштерди бүтүрүп кетсем, мага ошол деле жетишет. Ошого да Кудайга шүгүр. Мен мындай бир мөөнөтүмдү узартайын же дагы бир калайын деген бир такыр оюм жок, ачык айтайын. Кудай буйруса 3 жылдан кийин элибиз татынакай бир жаңы президенттин таап шаалы болот деп ойлоп турам да. Ага чейин мамлекетте өзгөрөт, Кудай буйруса. Дин темасын сөз жок муну кыйгап кете албайбыз. Азыр бул дүйнөдөгү эң чоң бир талкуунун темасы болуп турат. Жакындагы Коргоо кеңешинде ушул диний экстремизмге бөгөт коюу тапшырмасы коюлду.
Ошол эле кезде биз угуп атабыз, Сирияда 200 чамалуу кыргызстандык жарандар, анын арасында жаш балдар, кыздар да бар экен. Ошол ажал отун кечип жүргөнү маалым болуп отурат. Бул диний кырдаалга азыр мамлекет чындап эле көзөмөлдүк кылып колго ала алабы, же диний экстремизмдин тизгинин тарта албай калган кырдаалга жетип калдыкпы? Андай кырдаалга жете элекпиз, бирок ачык айтайын, диний чөйрөсүнө мамлекет такыр эле киришпей койгон да. Же мурунку бийлик динден алыс болгонбу, же кандай болгон ишылып, мындай бир концепция бар экен да. Ылайык мамлекет, дин чөйрөсү өзүнчө, мамлекет өзүнчө деп. Эми мына жакында Коргоо кеңешинде жаңы концепция кабыл алдык, туура. Ылайык мамлекет, бирок мисалы аны мындай түшүнүш керек да. Дин адамдары, дин коомдору, диний коомдору мамлекеттин ишине киреше албайт. Бирок мамлекет ушу диний чөйрөсүнө, диний агымдарга өзүнүн эрежелерин коюп, катуу көзөмөл салыш керек. Анткени бул өтө кооптуу нерсе. Мен Кудай буйрса ойлоп турам, биз бул ишти колго алып туруп, бир топ кыйла акыбал өзгөрөт жакшы жакка деп ойлоп турам, Кудай буйрса. Бирок албетте бул да убакыт талап кылат, анткени комплекстүү бир иш-чараларды аткарыш керек да. Билим берүүдөн баштап, телевидение, маданият, güç структурасы, диний чөйрөсүнө чейин бир топ иш-чараларды аткарыш керек. Кыргызстан жөнүндө сырттан келгендер эми бул лакап да болуп калды. Бул мамлекети жарды эли бай өлкө деп. Чынында эле баягы элибиздин тыңып калганы көзгө көрүнүп калды. Бул Бишкек, Ошто албай эле башка шаарларда деле машиналар көчөгө батпай калды. Жаңы мал базарлар, турак жайлар жамырап көбөйүп атат. Бул эми албетте жакшы жагы. Ошол эле кезде биздин тапканыбыздан чачканыбыз да көптөй сезилип кетет да мен үчүн. Маселен, кээ бир жерлерде бир отурганда бир оңойду жеп койгон учурлар болуп атат. Кээ бир жерлерде үйлөнүү үлпөтүнө ошол сөз жок бир 30 кара лимузин болуш керек деп жетпей калса Бишкектен Алматыдан бери жалдап чоң акчага алып келип атышат. Ошол эле кезде биздин баягы айрыкча мигранттардын азап менен тапкан акчаларын дагы биз аш тойлорго чачып коюп атканыбызды гезиттердин баары, телевидение баары эле ачык айтылып атат да. Эми байлык жыйноо абдан азап, чачуу оңой. Биз ушул сарамжалдыкка үйрөнө албай жаткан жокпуз бу. Айла кеткенде же Тажикстандагыдай мыйзамдык жол менен тыйбыз алабызбы? Сиз кандай ойлойсуз? Биздин элибиз кыргыз эли Тажик элинде же Өзбек, Түркмен элинде эмес да, бизде тыюу салуу менен, чектөө салуу менен бирден маселе чечилбейт ачык айтайын. Бир эле жолубуз бар, элге түшүндүрүш керек. Бул жакшы, бул жаман деп. Эми бул иште телевидениеге теңеле турган эч ким жок ачык айтайын. Бул негизи телевидениенин өзүңөрдүн максатыңар да. Бул жаман нерсе. Ушундай кыйналып тапкан акчаны, каражатты ушу жок дегенде бир саан уй алгандын ордуна момундай арак-саракка, ысырапка кетирип атасыңар, ошол эле уйду союп атасыңар деп элге жакшылап түшүнсүңөр, бул жакшы, бул жаман деп. Ошондо өзгөрөт да акыбал. Ошондо Кудай бир имандуулук берип токтойт ушундай иштерди жасап аткандарчы. Башка жолу жок, чектөө жолу менен чечилбейт. Мына Кыргызстандын имиджи жөнүндө сөз болгондо менде мындай бир ой болуп жүрөт кийинки кезде. Кыргызстан кедей өлкө, чабал өлкө деп атып, биз өзүбүздү ушул кемсинтип, басынтып, биз өзүбүздү кедейбиз деп мындай бир өксүк комплекси деп коет го. Ошондой бир өзүбүздүн аң сезимибизди биз кедейбиз, элдин артындабыз деген бир маанайга чөгөрүп алган жокпузбу? Кээ бирде мага тарын атпайбы журналисттерчи, бирок чындыгында жалаң эле биз эмес, чет элден келген, мына жакында эле Россиядан бир делегация келди.
таң калып атат да. Бизде жанагы сайттардан, интернеттен, өзүңөрдүн эле журналисттерди окуп, башкача бир ой менен келгенбиз. Келсек, силер мамлекеттиңер таптакыр башка турбайбы, бутка туруп алыпсыңар деп ушундай таң калып кетип атат да. Кыргызстандын мактана турган деле көп жери бар да азырчы. Мисалы, кедей мамлекет деп атабыз. Мына быйыл эле мына Дүйнөлүк банктын өкүлү Александр Кремер кетип атканда бир интервью берди. Мен окуп калдым да. Ошондо айтыптыр, мына акыркы 4 жылдын ичинде жасалган нерсе Кыргызстанда. Мындай нерсе, ушундай жакшылыкка жетишерине эч ким ишенбейт эле деп айтыптыр да. Потрясающий успех деп. Анан экинчисинен мына быйыл дагы бир нерсени биз байкабай калдык, элибиз байкабай калды. Телевидение, гезиттер маани бербей калды. Быйыл расмий түрдө бизди ошол эле Дүйнөлүк банк, чет элдик финансылык уюмдар кедей мамлекеттердин тизмесинен Кыргызстанды чыгарып салышты. Мындан ары Кыргызстан кедей мамлекет эмес, өнүгүп бараткан мамлекеттердин тизмесине кирип деп ушундай чечим чыгарды, ачык айтайын. Быйыл мына мамлекеттүүлүктү бекемдөө жылы деп жарыялаган элеңиз, бир катар бир ырым санай турган окуялар болду. Буга айталык көчмөндөр оюну, мына Курманжан Датка фильми азыр Нью-Йоркко чейин дүйнөнү кыдырып бир топ популярдуу болуп атат. Буга Токтогул атабыздын юбилейин жалпы элдин өткөргөнү, андан сырткары мына кыргыз бийинин жанданышы ушул бир башкача сезимди жаратты да. Бул кыргыздарда, кыргыз журтунда, Кыргызстандын өзүндө бир руханий кайра жаралуу доору башталды дегендей бир түшүнүктөр көбүрөөк айтыла баштады. Сиз кандай ойдосуз? Мен ойлоп турам, буга толук негиз бар. Ачык айтканда, мен ушу бир 15 жыл мурун бу жаңыдан эски философтордун китептери чыгып баштаганда Лев Гумилев деген орустун улуу бир окумушчусунун Этногенез деген китебин окуп чыккам да. Ошондо кыргыздар боюнча дагы өзгөчө бир сөздөр бар экен да. Ошо кыргыздар абдан байыркы эл, 2-3 миң жылдык эл. Ушу башка байыркы элдерге окшоп, жакында кыргыз элдери да жок болот, өчөт деп жазыптыр да. Мемориалдык стадиясы келди. Эми мындан ары фаза угасания. Ушинтип жазыптыр да. Кыргыз эли жок болот деп. Мен ошондой эсимде бар, окуп алып, жанагы бизде ассирийчтерге, башка эски элдерге теңеп жазыптыр да. Абдан кайгырган. Бирок мына акыркы жылдар көрсөтүп атат, кыргыз элге Кудайдан кайрадан бир кут келип, кыргыз элибизде башкача бир энергия уйгонуп, кайрадан бир пассионардык энергия келип атат да. Мен ойлоп турам, Кудай буйруса, кыргыз элибиз кайрадан жаралуу жолуна, даңгыраган жолуна чыкты. Кудай буйруса, кыргыз элибиз, кыргыз мамлекетибиз ушу Орто Азияда, Борбордук Азияда эң бир алдыга чыккан, өнүккөн мамлекеттерден болот деп толук ишенем, ачык айтайын. Урматтуу президент, деги эле ушул мамлекеттүүлүк жылында биз эмнеге жете алдык? Деги эле ошо эл журт мамлекеттүүлүктүн баасын сезди, кайсы жагынан биз күчтүү боло алдык деги эле. Анан азыр мына жаңы жылдын астында турганда дайыма ар бир адам сурап берет. Биз кайсы жакка баратабыз, бизди эмнелер күтүп атат? Мына ушундай суроолор ар бир кыргыз жаранын жүрөгүндө туруп атат да. Сиз кандай ой пикирди айтат элеңиз эл журтуңузга? Бизге мамлекеттүүлүктү Кудай эле берип койду да, асмандан түшкөндөй эле болду. Мына азыр өзүң сурап атпайсыңбы, ушу газ өчүп калды деп үшүп кетип көчөгө чыга депчи эл. Мамлекет үчүн башка элдер канча канын төгүп, жанын берип өлүп атышат. Мисалы, кээ бир элдер бар, 40 миллион курд эли. Өзүнүн мамлекети жок. Азыр кылышып атат. Эптеп мамлекет түзүп алалык, Курдистан түзүп алалык деп. Мына 20-30 миллион уйгур элинин өзүнүн мамлекети жок. Ошондуктан албетте Кудай бизге эгемендүү мамлекет берди. Аны сактап калбасак, анын
ошо дээрин баасын түшүнбөсөк Кудай уратта чыгат. Кыргызстандын келечеги үчүн, эгемендүүлүгү үчүн мына үшүмөктүгүр керек болсо өлүп бергенге даяр болушубуз керек. Бул ачык сөз. Албетте мына сурап калдың бизде эмне күтүп атат деп. Мен ойлоп турам, дагы бир топ кыйынчылыктар болот. Бирок биз кайсы жол менен кайда барабыз, биз аны азыр билебиз. Ошо кыйынчылыктардан да кантип чыгууну билебиз. Анткени мына эгемендүүлүк бул жөн эле сөз эмес да. Эгемендүүлүккө жетиш үчүн ошол эле энергетикада эгемендүүлүк болуш керек. Ошол эле каражатта эгемендүүлүк болуш керек. Ал үчүн иштеш керек. Ошол эле армиябыз кадымкыдай армия болуш керек. Ошол эле улуттук өзгөчөлүктөрдү сактоодо кандай бир четтен келген калп эле өзүн мусулманмын дегендерге алданбаш керек. Эгемендүүлүктү баалаш керек да. Эгемендүүлүктү түзүшүбүз керек. Ошондуктан Кудай буйруса жолубузду билебиз. Мына эгемендүүлүккө жетишүү үчүн эмнелерди жасаш керек? Аларды да өзүнчө бир жол картасы кылып жазып алганбыз улуттук стратегияда. Кыргызстандын 25 жылдыгына 2016 жылга чейин бир топ улуттуу негизги маселелер чечилет да. Мен ойлоп турам, Кыргызстандын келечеги кең. Тынччылык болсо, аманчылык болсо, элибизде ынтымак болсо, Кыргызстандын келечеги кең. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, коомдук биринчи каналдын көрөрмандарынын, угармандарынын атынан маегиңиз үчүн ыраазылык билдирүүгө уруксат этиңиз. Бир топ жакшы тилектерди айттыңыз, ошолордун баары кабыл болсун. Ортоктошпуз, жакшылык болсун. Рахмат, Султан. Кудай элибизге, жерибизге жакшылык берсин.